Англичан, достор. Ютуб көрүүчүлөргө бүгүн, туугандар, 2ден 3гө өтүп аткан ушул англичан породадагы беш кашканы көрсөтүп, туугандар, азыр маалыматын айтып беребиз, туугандар. Ээсинин айтышы боюнча, туугандар, породасы англичан экен. Мелиске, бул каяк, биякта туулганбы? Ооба, биякта. Бишкекте эле? Атасы эмес, англичан. Бишкекте туулуптур, туугандар. Данныйлары бар, бар. Баардык маалыматы бар дейт, туугандар. Линиясы боюнча, ата энеси боюнча баардыгы такталган дейт маалыматы. Бою канча эле, Мелиске? 1,67. 1,67 сантиметр бар. Төрт бут ак чөлмөктөн ак экен, туугандар. Тоголок кашка. Минги ол эле экен, туугандар, мингиге үйрөтүлө эле экен беш кашка. Таза кандуу жылкылардан издегендерге, туугандар, көрсөңөр болот. Буту, колу, ден соолугу, ичип жешине колго жоош экен, туугандар. Жүргөн буту, колу көрсөңөр болот. Эч бир жеринде, туугандар, айып жок дейт жылкынын. Төрт казыгы, ден соолугу, баардыгы таза экен. Буну буюрса жакшы минип тарбия кылыш керек экен, туугандар. Анан кулун алам дегендерге көрсөңөр болот. Таза кандуу жылкылардан кулун алып айгырбай коет элем дегендер, мына быйыл 3 жашка өтүп аткан болсо, үйүргө үйрөтүп дайындасаңар да болот. Дареги, туугандар, Бишкек шаары, Лесхоз деген айыл экен, туугандар, бул жер. Азыр баасын дагы сурап берейин. Мелиске, боюң канча дедиз мунун? Бою 1,67. 1,67 сантиметр. Бир токтоңчу, ушул жерге жакындан көрсөтөйүн. Мелиске, баасы канча бунун, баасын айтыңчы? Баасы 4000 доллар. 4000 доллар. Кеми бар? Кеми бар. Баасы 4000 доллар, кеми бар экен, туугандар. Төрт буту Таза. Буттарын көрсөтүп коеюн. Көкүрөк буяктары, буттары, аркан буттарын көрсөтөйүн. Таза экен, туугандар. Эч жеринде дефект болгон жерлери, шишиген жерлери, травма алган жерлери жок экен. Мына бастырып көрдүк, чуркатып көрдүк, туугандар. Баарын көрүп атасыңар. Маалыматы болушунча жакшылап айттык. Мына колго дагы жоош экен. Муну да кулун кезинен бери багасызбы? Жок, бул жакында эле келди, 3-4 айда. Бул жакында эле келди сизге. Жанар. Баасын уктуңар. Мелиске, доставка Кыргызстан коңшу өлкөлөргө кылабызбы? Мына жактан алып келишип калсак. Баасын эле келишип калсаңар, бүт жака доставка бар, э? Жаныбар. Колунан чыгып кетти. Беш кашка. Маалымат, туугандар, ушундай болду. Буюрса, видеону ушу менен жыйынтыктайлы. Кимге жаккан болсо, ээси чалынып кетиптир. Азыр кармап келсе. Туугандар, биз номерлерди алдына калтырабыз эми. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар. Видеону ушу менен жыйынтыктайлы.